Ай, Көл Манас урпагы, силер элди күрөө койдуңар. Аталар мурас калтырган жерди күрөө койдуңар. Кандын көбүн төгүшкөн, каректей сактап келишкен төрдү күрөө койдуңар. Урпакка мурас ашырган, улуунун сөөгүн жашырган көрдү күрөө койдуңар. Карыз алган акчага каракчы гана чоңдор болдуңар. 30 жыл тынбай жедиңер, опкоктор гана, качан тойдуңар? Оюлуп түшкүр чириктер, окшошуп гана алып жедиңер. 30-40ың биригип, топтошуп алып жедиңер. Экиден үчтөн ырсаңдап, достошуп алып жедиңер. Анан бири бириңерге шылташып, мен тазамын дедиңер. Силер кыргызмын десең, шегим бар, менимче кылымдыга бузук тегиңер. Жалмагандан чарчабас жагыңар гана, о сыңгырлар. Башкага тийбей кесирип, башыңды жутуп тыңгырлар. Ким ишенет силерге, киши болбой кургурлар? Кечээкиң Абдыкерим. Бизде мына айылда медицинский жагынан айтканда бронхит көбөйдү, бронхит оорусу. Мына мен жакында ошол больницада ушу бронхит менен жатып чыктым. Шаардын мэриясыга кайрылганбыз, кеңешиге кайрылдык, эч кандай бизге бир пайда алып келбеди. Элди чогултуп, жол тособузбу, завод токтотобузбу, акыры биздин немебиз түгөдү уже. Бизге дальше бийлик органдарга дагы кайрылдык, мэрияга кайрылдык, айыл өкмөткө кайрылдык, эч кандай натыйжа чыккан жок. Түштүк цемент заводун башкарып аткан ген директор Кытайга эч кандай чара көрүлбөй жатат. Жок, биз эмес, бул жерде бизде вызов болгон үчүн келдик да, биз жөндөн жөн эле келдик. Вызов болсо, ошо айтып, бүгүнкү күндөн баштап куратор Кызыл-Кийикский завод. Президент сизди ушул жака жөнөттү? Ушул жака жөнөттү, өзү билет, өзү менен, мен президент менен жолугуп тургам, булар совместно, мен өзүм жолугуп тургам. Кыргызстандын президенти менен жолугуп? Садыр Нургожоевич. Кыргызстандын президенти менен жолугуп? Садыр Нургожоевич.